айтсаңыз, ушул тогуз спорттун кечээ маалыматы ушул сыйлыкты уюштуруп жатканына биз абдан кубанычтабыз. Ушул сиз бул сыйлыкты алам деп күчүңүз белесиз, бул кандай деп негиздер эми болду сиз үчүн? Чоң рахмат. Бул мен үчүн аябай кандай десем жагымдуу болду, жылуу белек болду. Мен албетте ошол талапкерлердин арасына турганымда ойлогом, эми эл тарафы эсинчи демекчи эл тандайт экен, күчтүүсү жеңет деп ойлогом. Буюрса мунусу бизге буйруктур. Ошол уюштуруучуларга терең ыраазычылык. Рахмат. Дагы суроом бар да. Ушул дүйнө чемпионатында сиз жаңа болсам 4-5 ойносуңуз. Ошол 4-5 беттештен сизге орчулугу кайсы балл менен кез келди? Мен үчүн бир спортсменди чектеп айтыштан алыспын, анткени баардык эле спортсмендер жогорку дайындыкка келишиптир. Баары менен мен үчүн күрөшүш кыйын болду. Бирөөнү чектеп айта албайт элем, мен баары менен күрөшүш кыйын болду. Баардыгы аябай жакшы дайындыкта келди. Жакшы. Мына дүйнө чемпионатынан кийин дагы силер кийинки жылы Азия чемпионаты сиздерди күтүүдө, албетте. Ошо Азия чемпионатына азыртадан баштап даярдыкты баштадыңызбы? Азыр биздин машыктыруучулар бизге кичине эз алууну уруксат берген. Эз алууга биз жакынкы күндөрү машыгууга кайра кайтабыз. Буюрса ал боюнча дагы биз агайлар менен толук пландарды коебуз. Ошол боюнча дайындыкты баштайбыз. Маегиңизге чоң рахмат. Урматтуу телөөчүлөр, биз ошентип Токио Олимпиадасынын катышуучусу жана ошондой эле күрөш боюнча дүйнө чемпионатында жерге келтирген Элназар Ахматалиев менен маектешпек кийинки эпизоддо көрүшкөнчө